маанилүү кабарларын камтыган жаңылыктар маалымат программасы назарыңыздарда. Студияда Бексултан Калыбеков кызмат кылам. Саламатсыздарбы? Бул чыгарылышта. Көлгө балык уулоого чыгып дайынсыз болуп жаткан жубайларды издөөгө суучулдар тартылды. Жубайлар 1 мартта түнү көлгө чыгып кеткен. Ош шаарында банкомат талкаланып 1,5 миллион сом уурдалды. Шектүүлөр кармала элек. Иштин натыйжасы баарынан жогору. Бүгүн өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев жаш ишкерлер бириндигинин өкүлдөрү менен жолукту. Ош шаарында талапка жооп бербеген мал союлуучу жайлар жабылды. Иши жок калган жумушчулар жетекчилери бүгүн нааразычылык билдирип чыгышты. Мына ушул жана башка кабарлар менен алдыда кененирээк тааныштырабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Жети өгүздө дайынсыз болгон балыкчы жубайларды издөөгө эми суучулдар да тартылды. Балык уулоого чыккан жубайлар 1 мартка караган түнү көлгө кетишкен. Жубайлардын кайыгы 2 март күнү Дархан менен Сару айылдарынын ортосундагы суудан табылган. Анын ичинде эч ким болгон эмес. Өзгөчө кардарлар министрлиги 3 март күнү издөө иштерине куткаруучулар, милиция кызматкерлери тартылганын айткан. Бирок андан эч майнап чыккан эмес. Жубайлардын кайыгы оодарылып кеткен болушу мүмкүн. Ош шаарында банкоматты талкалап 1,5 миллион сом алып кетишти. Ош шаарындагы Наваи жана Ленин көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан Рыспай Абдыкадыров атындагы Ош облустук филармониясынын имаратынын кире беришине орнотулган банкоматты талкалап, ичиндеги 1,5 миллион сом уурдалган. Окуя 3 мартка караган түнү болгон. Акчаны уурдап кеткендер филармониянын артынан киришкен. Бул жолду маалымат боюнча талкаланган банкомат Кыргызстан коммерциялык банкына тиешелүү. Учурда тергөө иштери жүрүп жатканы белгилүү болду. Кылмышка шектүүлөр кармала элек. Мындан 1 ай мурун Араван районундагы банкоматтагы 900 000 сом акча уурдалгандыгы белгилүү болду. Банкоматтын белгисиз атуулар бузушуп, ичиндеги ири өлчөмдөгү акчаларды уурдап кетишкен. Азыркы кезде тергөө амалдары жүрүп жатат. Бул боюнча тергөө амалдары жүрүп жатат. Азыр буйруса бул кылмыш иши жакын күндөрү ачылат. Баткен бажысынын кызматкерлери тарабынан Кыргызстанга мыйзамсыз жол менен алынып келген 10 тоннадан ашык жүзүм кармалды. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 4 Көл суу сактагычынын жанынан Лейлек Баткен авто жолунда DAF үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаа токтотулган. Унааны текшерүүдө желим кутучуларга салынган 10 тонна 132 кг жүзүм аныкталган. Ал товардын тийиштүү кагаздары болгон эмес. Бул факт каттоого алынып, материалдар Баткен облустук прокуратурасына өткөрүлүп берилген. Мен кооз сөздөргө караганда иштин натыйжасын жогору баалайм. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев жаш ишкерлер бириндиги бизнес ассоциациясынын мүчөлөрү менен жолугушту. Анда ишкерлик чөйрөсүндөгү өтө зарыл жана актуалдуу маселелер талкууланды. Өкмөт башы белгилегендей 2018-жылдан баштап ишкерлерди бизнес жүргүзүүгө ыңгайлуу шарттар менен максималдуу камсыздоо боюнча чараларды иштеп чыгуу багытында активдүү иштер жүрүүдө. Жолугушуунун жүрүшүндө Мухаммедкалый Абылгазиев билдиргендей, учурда мамлекеттик сатып алууларды жүргүзүүдө ата мекендик товарлардын жана кызмат көрсөтүүлөрдүн үлүшүн көбөйтүү маселеси иштелип чыгууда. Премьер-министр белгилегендей, салык процедураларын фискалдаштыруу тутумун киргизүү ак ниет жана ачык иштеген ишкерлердин кызыкчылыктарына толугу менен жооп берет. Ал бизнес коомчулукту электрондук өз ара аракеттешүү тутумун киргизүү процесстерине активдүү кошулууга чакырды. Мен силердин көйгөйүңөрдү көтөрүп аткан маселелерди мен өзүм силер менен аралашкан сыяктуу карайм да дайым. Бизнес кандай өнүгөт, ошого жараша бюджеттин толот, социалдык маселелерин чечилет, саламаттык сактоо системасы өнүгөт. Мунун баары бул бизнестин өзүнүн акыбалынан. Канчалык бизнес өнүгүп, бюджетибиз толот, ошого жараша жана мамлекеттик деңгээлдеги маселелер чечилет да. Ошо силерге болгон жеңилдиктерди, болгон мүмкүнчүлүктөрдү ушул мамлекет шартты түзүп бериш керек. Жана мен айтып аткан мамлекеттик сатып алуулар мисалы үчүн. Миллиард сом, миллиарддаган сомдорго алабыз. Биздин ишкерлер чыгарган товарларды алыш керек. 75-80% импорт товарды алып атабыз. Ошону жок дегенде бир 200-300 миллион азы баштайлы да. Өзүбүздүн ишкерлер чыгарган товарды алалы. Могу нанды ошол жактан алалы, майды ушул жактан алалы, сметананы алалы, йогуртту алалы дегенчи. Быйыл мен айтып атам, биздин саясат ушул болуш керек. Биз бүт психологияны бурушубуз керек. Алып эле анан силерден чогултабыз салыкты. Анан кайра башка мамлекеттен келген товарды сатып алып, өзү туура эмес да.
Ошто жети мал союлуучу жай жабылып жумушчулар нааразычылык акциясына чыгышты. Иш ордуңар талапка жооп бербейт деген жүйө менен Ош шаардык ветеринардык жана фитосанитардык кызматы кечээ мал союучу жайлардын ишин токтоткон. Мында 100'den ашуун жумушчу иши жок калганын айтып, кайрадан мурунку иш ордун улантууну көздөштү. Ага тийиштүү кызмат макулдук берген жок. Жергиликтүү бийлик жумушчуларды Евразиялык экономикалык биримдигинин талаптарына жооп берген жеке менчик эт комбинатында иштеттирүү сунушун айтты. Бул арада эт комбинаттын абалы менен таанышкан кызматкерлер сунушталган жайда иш кылууга мүмкүн эмес деген билдирип, чуу чыгарышты. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Кече Ош шаардык ветеринардык жана фитосанитардык кызматы жети мал союлуучу жайдын ишин текшерүүгө алып, санитардык нормага жана талапка жооп бербейт деген негизде ишмердүүлүгүн токтоткон. Бүгүн ага нааразы болгон жумушчулар Ош шаардык мэриясына топтолду. Биз эми ошо жерде мисалы үчүн бир убойун эсекте иштеген 50-60 адам барбыз. Биз эгер мяс комбинатка апарса, биз ал жерге батпайбыз. Бир адамдын кызыкчылыгын ойлоп атат азыр. Бизге шаарга караштуу жети убойун эсек бар экен, жети убойун эсекти тең жаап ошол жактан гана сойгула деп атат. Бир убойнунун кирешеси канча болот, жети убойнунун кирешеси канча болот. Биз наоборот булар мындай гүлдөп турган, мөмө бере турган эмени кыйып салып. А мясо комбинат 150 метр зорго чыгат. Ошого карабай эле бизди зорлукта жабып жатат. Бул жайга топтолгон адамдардын башкы талабы жабылган мал союлуучу жайларды кайрадан ачып берүү. Топтолгондордун айтымында мал союлуучу жайларды жабуу боюнча эч кандай алдын ала эскертүү берилген эмес. Мал союлуучу жайлардын жетекчилери Ош шаарынын вице-мэринин жеке кабылдамасында болду. Бул арада жумушчулар да кирүүгө аракеттенди. Вице-мэр бар, ошол сүйлөшүп чыктык булар кызлар. Бүгүнкү күндүн талабында дал келбейт. Жумушчулардын өтүнүчү менен Ош шаарынын 3 вице-мэри сыртка чыгып, элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, бардык жарандарды мыйзамдуу иштөөгө чакырды. Учурда жумушсуз калгандарды вице-мэрлер акционерди келечек коомунун эт комбинатына барып иштөөнү сунуштады. Евразияга киргенбиз, Евразиястын ушундай талабы бар бизге. Түшүнүңүздөр, биз ушул талапты алып аткарабыз. Жооп берген болсо майли эле, бирок алдагы жооп берген. Мындай да. Жооп берет ачык атасыз. Мындай да. Жооп берет. Талаптар бар. ЕС менен анан өкмөттүн 377 токтому бар. Ошону аткарасыңар, биз ачып беребиз деп сүйлөштүк, баардыгы макул болушту. Убакыт берли, биз жасайбыз деди. Жасагыла. Жасайсыңар, ачабыз, иштейсиңер. Ош шаардык ветеринардык жана фитосанитардык кызматы жабылган мал союлуучу жайлар бүгүнкү күндүн талабына таптакыр жооп бербегендиктен улам ушул кадамга барышкан. Жеке менчик мал союлуучу жайларда санитардык норма сакталбай, түрдүү оорулардын жайылуусун шарттаган. Калктуу конуштарда жайгашып, жашоочуларга ыңгайсыздык жаратып, жагымсыз жит келип турган. Талапка жооп берген убойунда бардын күтүдө, жумуш берем деп атат. Барсын, ошондой эле жугуштуу улаңдар аныкталган органдар, малды союлганда ички органдардын аныкталган органдарды залалсыздандыруу жайлары коюлган эмес. Бул нерселерди биз 3 жылдан бери көрсөтмө берип келген. Буга чейин суроо болот. Почему жаппадыңар? Жабылган 1-2 күн кийин ачылган. Себеби ошондой талапка жооп берген альтернативный мал союлуучу жай курулган эмес эле. Талап боюнча мал союу иштери 4-чү марттан баштап бир гана жерде шаардын эски эт комбинатында жасалууга тийиш. Башка жактарда коңшу райондордо союлган малдын этин сатууга тыюу салынат. Ишкерлер абал менен таанышуу үчүн келечек акционердик коомунун эт комбинатына барышты. Бизге булар иш бербейт деген. Биздин убойдан 100 эсе хуже бул. Эми кара, мына 3 союштун акыбалын кара, укам. 3 союш. Эт комбинаттын жетекчиси бардык шарттар талапка жооп бере тургандыгын айтып, жарандарды тынчтанууга чакырды. Бизде мясо комбинат болушу үчүн ошол бизде суу 4 скважина бар. Анан тышкары 200 турбада суу келет, шаардык суу. Суу боюнча вообще проблема жок. Бирде мурда 5000 кой союлса, бир 700 мал союлса, азыр болгону биз расчёткан боюнча 200 мал союлуп, 500 кой союлат деген. Ого, биздин бар шартыбызда. Анан экинчи канализация. Канализация эмес, канализация бар. Канализациядан агы барып шаарга прямо түшпөсөм, бизде очистный сооружение бар. Жабылган жайдын кызматкерлерине бардык шарты менен иш орундары сунушталды. Ал эми жети мал союлуучу жайлар бүгүнкү күндүн талабына ылайык короосун оңдосо ишкердик жүргүзүүгө уруксат бериле тургандыгын жергиликтүү бийлик билдирди.
Адыл Акжолулу, Айбек Үсөн, жаңылыктар. Элеттик аялдардын экономикалык укуктарын жана мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү конференция 8 март эл аралык аялдардын күнүнө карата. Элеттик аялдардын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатуу долбоорунун алкагында уюштурулду. Иш-чаранын жүрүшүндө элеттеги ийгиликтүү ишкер аялдар, жеке ишкерлер, саясатчы, менеджер, жетекчи жана коомдук ишмерлер кыз-келиндерге, студенттерге өз ийгиликтерин тааныштырып, айтып беришти. Максат айындарга мотивация берүү. Иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да катышып, конференция Жалал Абад регионалдык айылдык консультациялык кызматы коомдук фонду тарабынан уюштурулду. Элеттик аялдардын бизнеске болгон, бүт политикага болгон, же болбосо ошо айылды элеттиктин же жердеги өзүнүн активдүүлүгүн жогорулатыш керек. Бул бүгүн ушундай конференция өткөрүп атабыз. Конференцияда кеңири талкуу болот. Алдыңкы демилгелүү аялдардын тажрыйбасы менен бөлүшүшөт. Буга бир чакырылган конокторубуз. Бул долбоор өзү Кыргызстандын түштүгү боюнча 3 областты камтыган. Жалал Абад, Ош, Баткен, ушул 3 областтан биригип келип, азыр ар айылдардан активдүү аялдардан 100 аял чакырганбыз. Жогорку кеңештин депутаттарын чакырганбыз. Алар дагы келишти. Азыр бардыгы бол, азыр талкуу жүрүп жатат. Болочоктогу ишкерлерге жаңы мүмкүнчүлүк. Экстремизмдин алдын алуу максатында жамааттардын жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу боюнча жаңыры ишин долбоорунун алкагында калктын калың катмарынан мен ишкер болом деген активдүү жаштарды чогултуп тренинг өткөрдү. Бул жерде жаштар 2 этаптан турган бир жумалык сабак алышат. Биринчи этапта ой жүгүртүүнү өзгөртүү ишкердикке буруу болсо, ал эми экинчи этапта бизнес план түзүлөт. Долбоордун биринчи бөлүгү Бишкек шаарында өткөн, ал эми Ош шаарында биринчи ирет уюштурулууда. Максатыбыз ушул аймактарда локацияларда отпайбызбы, айылдарда, маселен ошол айылдарда 12-ден жаштар чогултканбыз, ар бир айын ошолордун ишкерликке тартылган. Булар башка ошол коомундагы чөйрөсүндө жаштарга ролевой модель болуп калыш керек. Ролевой модель деген бул үлгү болуш керек да. Мисалы элдин балдары деп калабызго, ошол сыяктуу булар дагы ошондой айланыш керек. Башкалар мисал келтирип аткан убакытта Россияга карачы иштеп атат эмес, өзүнүн деле айылында бизнес кылып атат, карачы оокат кылып атат дегенге алып келүүдө. Ооганстандан совет аскерлеринин чыгарылгандыгынын 30 жылдыгына карата уюштурулган мектептер аралык өткөн сынак жыйынтыкталды. Бүгүнкү финалдык сынакка Алтай аймактык кеңештеги мыкты делеген 6 орто мектептин окуучулары катышып, көркөм окуу, дубал гезит, дил баян, мекенчил ырды аткаруу чеберчилиги жана спорттук мелдештерде күч сынашты. Финалга чейинки сынакка жалпы 56 мектептин окуучулары катышкан. Мелдештин жыйынтыгында окуучуларга акчалай сыйлык жана ардак грамота тапшырылды. Иш-чаранын негизги максаты окуучуларды мекенчилдикке тарбиялоо. 56 мектеп ушул 6 аймакка бөлүнүп туруп, өздөрүнчө мелдештерди өткөзүп, жарыштарды өткөзүп, ошолордун эң алдыңкылары бүгүн ушул жерде өздөрүнүн өнөрлөрүн көрсөтүп, ушул аткарышат дагы. Анан кийин биздин максатыбыз ушул шаардагы мектептеги балдарды патриоттукка тарбиялоо, ушу келечекте ушул биздин балдар элин жерин коргогон жакшы жаштар чыкса экен деген максатта ушуну өткөзүп жатабыз. Ош шаарында түрк товарларынын жарманкеси башталды. Түркиядан түз алынып келинген айымдарга жана мырзаларга керектүү кийимдерди, үй тиричилигине колдонуучу буюмдарды жана бут кийимдерди ыңгайлуу баада сатып алсаңыздар болот. Жарманке 1 мартта башталды. Ал 1 апрелге чейин уланат. Сапаттуу түрк буюмдарынын жарманкеси учурда Атай Би кафесинде өтүүдө. Сапаттуу түрк буюмдарынын жарманкеси калаанын Курманжандатка көчөсүндө Атай Би кафесинде өтүүдө. Түрк товарларынын жарманкеси 3 жылдан бери уюштурулат. Быйыл жылдагыдан өзгөчөлөнүп, Түркиядан жаңы буюмдар сапаттуу сандыктардагы алынып келинип сатыкка коюлган. Мисалы үчүн биздин быйылкы жаңы товарыбыз мынал сандыкчалар. Бул сандыкчалар кызга сеп, мисалы үчүн кыз узатууга сепке абдан сонун болуп белек болуп эсептелет. Мында 3 комплект, чоң, орточо анан кичинекей сандык. Бул сандыктар азыр бош, бирок ичине каалаган нерсени салып койсоңуздар болот. Мисалы, атайын бул чоң сандыктын ичине одеяло бар, спальный одеяло, абдан сапаты жогорку велюровый 2 жаш үчүн. Мунун ичине түрлүү чачыктарды кыз күйөөлөргө, андай эле анан сыркары мунун ичине дагы бир каалаган бир жаңы бир нерселерди салып койсоңуздар, бул толук
кандай десем ошо тойдун көркүн ачып кыз узатууга жакшы белек болуп эсептелинет. Аталган жайда айымдарга жана мырзаларга керектүү кийимдер, үй тиричилигине колдонулчу сүлгү, жууркандын түрү, мындан сырткары бут кийимдерди дагы табууга болот. Жарманкедеги сатыкка коюлган товарлар түздөн-түз Түркиядан алынып келинип, сапаттуу, капчыңызга ыңгайлуу. Мана Атайби кафесинде ушу ярмарка ачылды. Учурда Атайби кафесинде жарманке болуп жатыптыр. Бул жерде мындай жарманке жыл сайын өткөрүлөт. Буюмдар сапаттуу жана капчыкка дагы ыңгайлуу экен. 8 мартка карата көптөгөн белектерди алса болчуудай. Бул жердеги товарлар Түркиядан түз алынып келинет экен. Жакшы жагы алыс эмес, өзүбүздүн Ош шаарында жайгашкан. Жарманкеде жаш жеткинчектер үчүн дагы сапаттуу кийимдер бар. Мындан сырткары той өткөрүүгө канданып жаткан жарандар үчүн дагы керектүү өзгөчө буюмдардын түрү коюлган. Атайби кафесинде өтүп жаткан жарманке эртең мененки саат 9:00-дон 19:00 чейин кардарларды тейлейт. Ал эми бул комплект болсо биздин жеке өзүбүздүн фирменный комплектибиз, фирменный товар десек болот. Бул жакта 24 набордон турган келин күйөөлөргө, келин уулга же болбосо кыз күйөөлөргө бериле турган белек. Муну тойго көтөрүп барса абдан жакшы, сеп кылып берсе болот. Бул жакта күйөө балага, кызга халат, халаттан баштап самын тарагына чейин бар. Мунун сапаты жогорку, велюр, махровый, ичинде баардык нерсе бар. Ушундай бир даяр белек. Муну биз быйыл жаңы эле чыгардык. Биздин жеке фирменный маркабыз Мисс Лейла. Жарманке Курманжандатка 566 дарегинде Атайби кафесинде өтүүдө. Болжол Караван супермаркетинин бет маңдайында жайгашкан.